Ассалому алейкум! Мен кавказ салатын жасайм. Ага бадырынды кошуп, помидорду да ушундай формада туурап кошуп алабыз. Кызыл пияз, бир баш кичинекей ачуу калемпир кошобуз. Райханды дагы жакшы майдалап туурап алабыз. Кинзаны дагы жакшылап майдалап туурайбыз. Эми грек жаңгагын эзип майдалап алабыз. Татымына жараша туз, кара мурч, өсүмдүк майын кошуп, жакшылап аралаштырабыз. Эми салатыбызды тарелкага жайгаштырып, татып жеп көрсөк болот. Мынакей, салатыбыз даяр. Өтө сонун, өтө жыттуу жана даамдуу салат болот. Жасап көрүңүздөр. Биз менен болгонуңуздар үчүн рахмат. Кийинки видеодон көрүшкөнчө Аллах аманат болуңуздар. Биздин каналга жазылыңыздар, оюңуздарды комментарийга жазыңыздар.